Жаралуусу бир канча жыл болуп кетти. Чаңытып, мен баргыча кызды өткөзбөй туруптурчу. Профессиональный көз караш менен караганда катачылыктар көп да. Оюм боюнча бир чаң жолдорду тартып, ушундай кылайлы деген оюм бар эле, бирок кыйын да баары бирчи. Сен оюңдагыдай баары бир сен ойлоп турганыңа жанагы башка адам, мисалы, мен ойлогонум, сен ойлой албай каласың да. Аныгын айтпай эле коеюн. Болжолдуу. Болжолдуу 100гө жеткен жок. Мен өзүм сүйүнөм да ушул ырды чыгарганыма. Жакшы болсо бир 2% гана жаман дегендей, түшүнбөй калган. Ушул жагынан эле аябай кыйналып элечи. Эми ачыгы ошол. Кутмандуу күнүңүздөр менен жалпы телекөрүүчүлөргө салам. Эй, чаңгычы, чаңгычы, токтот, кызды өткөрбө. Жаралуусу бир канча жыл болуп кетти. Меники сөзү дагы, өңү дагы өзүмдүкү. Чаңгычы, эй, чаңгычы, чаңгычы деген темада жазылгандар. Текст 2012-жылы чыккан, ошол жылы эле ООН чыккан. Анан аранжировка деле ошол жылы чыккан. 2013кө жакын чыккан. Чаңгычы деген кичинекей бир тема келген. Чаңгычы, эй, чаңгычы, чаңгычы деген эле бир сап да. Анан ушундан эле фантазиям жанып кеттиби дейм да. Чаңгычөгө тууралуу бир ыр жаратса кандай болот экен деп. Биринчи чаңгычөнүн оону аябай тез чыккан, танцевальный болчу. Анан ойлонуп, наркы берки кылып атып, анан азыркы оон келип чыккан да. Бир канча жолу алмашылып, алмашылып, ойлонуп чыккан оон. Жок, мен өзү чаң көчөдө чоңойгон баламын. Аябай бир карыштаган чаңдарды кечип ойноп чоңойгон. Ошол чаң көчөгө эле арналгандыр. Өзүмдөн бери кадимкидей малдарды айдап өткөн, койлорду айдап өткөн. Ошол жол менен агайлар басат, жаш балдар бүт баары ошол иши кылып, кыздар басат. Ошол чаң көчөгө арналган ыр. Көрүп калдым капыста чаң көчөдөн өзүңдү, токтой турчу бир мүнөт, угуп койчу сөзүмдү. Өзүм жашоомдон дагы кичине алынган нерселер десем дагы болот да. Чаң көчөдө чоңойгонмун, ошол тууралуу. Эми чаң көчөдөн суранып атам, эми чаң көчө мага жанагындай болуп калган да, дос болуп сыяктуу болуп калгандай болуп да, жанагындай да. Ойлоп көрсөңүчү, анан чаң көчөдөн суранып атпаймынбы. Кыз кетип, чаңытып, мен баргыча кызды өткөзбөй туруптурчу. Сураныч сенден, чаң көчө деп суранып аткан мезгилимде. Эй, чаң көчө, чаң көчө, токтот, кызды өткөрбө. Көрбөй калсам сулууну, калат көңүл бөксөрөп. Эй, чаң көчө, чаң көчө, токтот, кызды өткөрбө. Мурунку клипте досторум менен эле, анан уюшуп, мен досум чаң көчөнү клип тартабыз, дос, дос, дос деп чогулуп, чогулуп атып эле бир күнү жанагындай анча каражат деле кеткен эмес, досторум чакырып эле тамак алып берип коюп эле, анан монтажды барып басып басып монтаж кылып берели деп эле, жанагындай эми башында эми жаңы баштагандар да, анан студенттик кез, өтө профессиональный болуп калган эмес. Катачылыктар аябай көп. Эгерде профессиональный көз караш менен караганда катачылыктар көп да, кыймыл аракетте. Бирок идея сонун, айылда тартылган кадимки чаң көчө, анан жанагылар сонун болгон, бирок катачылыктар аябай көп болуп калган го дейм да. Краска бергенде не то краска берилип калган дегендей да. Анан жаңысын тартпаса болбой калды дейм. Жүрөк чиркин кызганат, ал чын эле сүйүүбү. Арнабачы, эй досум, ал сулууга гүлүңдү. Сезип турам сезимин селки кыздын менде да, андан көрө ырдайын бийик созуп үнүмдү. Жаңысын мыкты клипмейкер ага бар Ош шаарында, Өмүрбек деген. Ошол ага тарткан клипмейкер, жардамчысы Хан. Ошол Бишкек шаарында тарттык. Идея ошол Өмүр акеден чыккан, мындай кылабыз, мындай кылабыз депчи. Мен так киришкен жокмун. Анан досторум салымы дагы чоң, Элбарчын Калилова деген тааныйсыздар. Ошол ыраазычылык билдирем. Өтө эле чаң көчөдө эмес, современный чаң көчө деп калсак болот. Асфальттын үстү чаңып калган мезгилде. Мындай ойлоп көргөндө, мына асфальт деле чаң да көчө. Анан ошол сыяктуу эле жанагындай современный кылайлы деп эле ошого жандаштык го дейм. Анан менин өзүмдүн оюм боюнча чаң жолдорду тартып, ушундай кылайлы деген оюм бар эле, бирок Биринчи клиптен. Ооба, бирок мен немеге киришкен жокмун. Ошо клипмейкер өздөрү эле мындай кылайлы, мындай кылайлы деп эле өздөрүнүн сунуштары менен эле неме кылдык да, тарттык. Эми кыйла эле чыгым кетти немеге, наркы беркиге чыгым жакшы эле кетти. Анан аныгын айтпай эле коеюн. Болжолдуу. Болжолдуу 100гө жеткен жок. Доллар? Жок, 100 миңге жеткен жок. Эми тартканыбыз, тартып баштап бүтүргөнгө чейин ушу 2 күн болду. Даярданганыбыз бир жумадай болду окшойт. Бул жактан даярданып, анан Бишкекке барып, Бишкектен дагы кичине даярданып, анан баштадык да. Жанашып биз басалы чадыраган көктөмдө, көз артышсын көргөндөр чаң көчөдөн өткөндө. Күткөндөй эле чыкты, мен күткөндөй эле. Эми өзүң оюңдагыдай кылып туруп, жанагындай кылып, чатки кылып неме кылыш кыйын да баары бирчи. Сен оюңдагыдай баары бир сен ойлоп турганыңа жанагы башка адам, мисалы, мен ойлогом, сен ойлой албай каласың да, сен ойлогону мен ойлой албай калам. Ошо мен өзүм ойлогондой болуп баары бир чыкпайт да, чыкпай. Мен башкача ойлой бергем. Талап көңүл көтөрүп. Чаң көчө, чаң көчө. Чаң көчөмүн обонуна аябай, аябай баа беришет. Обонуна мындай, мисалы, композиторлор дагы башкача баа беришет. Мен өзүм сүйүнөм да ошолорду чыгарганыма. Мындай өтө жогорку даражадагы баа берилет обонго. Анан текстине дагы өтө жаман неме уккан эмесмин, жаман сөз. Анан клипке келгенде кандай, клипке келгенде эми клип деле жакшы. Анан кичине 2% айттым го. Анан чакыруулар чаң көчөмө аябай көп, бирокчу чаң көчөмдө да, чаң көчөмдө да чакыруулар бар. Чаң көчө, чаң көчө, токтот кызды, өткөрбө. Көрбөй калсам сулууну, калат көңүл бөктөрөп. Чаң көчө, чаң көчө. Ачыгын айтсам, чаң көчөдөн жаман сын пикир Көп укпайм да. Мисалы, 98% жакшы болсо, бир 2% гана жаман дегенде түшүнбөй калгандай. Бирок жаңы көчөдөн жалаң гана жакшы ой пикирлерди угуп келем. А бирок клипке келгенде, мурунку клип жакшы эле, азыркы клип жакшы болуптур дегендер эми болот, конечно. Бешенеме жазылган балким сулуу өзүңбү, жашырбачы жоодурап жанып турган көзүңдү. Ачыгын айтканда, баары келип туруп эле каражатка такалат да. Каражат, мисалы, реклама кылыш керек, рекламага каражат керек. Анан каражатка такалганда эле ушул жагынан эле аябай кыйналып элечи. Эми ачыгы ошол каражат да. Ошол клиптин көп реклама бериш үчүн дагы көп каражат керек. Мисалы, өзүң билесиң, телевиденияларга эме каражаты жок эле алган телевидениялар бар. Бирок ошону узартыш үчүн, наркы берки кылыш үчүн баары бир каражат керек экен да. Каражат, анан тааныш билиш дегендей асыл. Эй, чаң көчө, чаң көчө. Мүмкүнчүлүк болгондо кечке эле чаң көчөгө жармаша берген болбойт, туурабы? Анан жакшы обондорум бар чаң көчөгө тегиде, мен ошолорду алып чыгат элем. Кудай буюрса, аракет кылып атам, кылган жокмун. Анан ошол, кудай буюрса, ошол жаңы чыгармаларым жасап, ошо бүтөйүн деп калды. Жакында угасыздар, көрөсүздөр дегендей. Жаңы жаңылыктарым аябай көп. Эх, чаң көчө, чаң көчө.